2 сааттан кийин София мечитинин астында жолугушабыз. Барыңыздар, келиңиздер. Сонун интервью болот. Эң негизгиси мынакей 2-3 күндөн кийинки да бир жолу салам жолдойм. Акыркы постумда ушунчалык адамдардын бир негативине мен позитив алып атам. Себеби мындайча айтканда кээ бирлерге боорунду ачыт экен да. Не үчүн коздукту, сулуулукту көздү ачып көрө албайбыз. Себеп дегенде биздин айлана чөйрөбүз ошондой жашоо менен балким курчалып калган. Өзүңүздү дүйнөдөгү эң бактылуу адам сезиңиз, башкага бакыт каалаңыз. Анан не дейт элем? Эң негизгиси кандай болбосун мен басып жүрөм, мен дем алып атам, мен укмуш сонун кооздукту көрүп атам, мен бактылуумун. Ишенесиздерби? Дал ошол менин дарылануумдагы спорт менен биргеликте ченелип, каалаган ырымды ырдайм, каалагандай сүйлөйм, каалагандай кубанам. Жана ошондой эле эч бир сөзгө терикпейм, эч бирөөнүн комментарийине дагы баш бакпайм. Ким жакшы көрсө мен сиздерди экесе жакшы көрөм, ким мени сыйласа мен сиздерге дагы ийилип ыраазычылыгымды билдирем. Жашоо позитивдүү энергияга толгон мыкты инсандардыкы. Мен сиздерди жакшы көрөм. Присоединился Рустам! Классно! Какарашка! Все тебя будут завидовать. Саламат скажи. Вот и мама Рустама. Чекеюсь. Биз азыр Стамбулдагы эң популярдуу болуп жаткан крышага келдик, Чурдакка келдик. Мына ушул жерде чымчыктарды учурушуп, жөн гана крышага ушундай сонун бизнес жасашып атат экен. Карап көрүңүздөр, мындайча айтканда абадан акча жасашып атат. Бир кишинин сүрөткө түшкөнү 1000 сом, 1200 сомго өтөт экен. Барабар. Костюмдарды беришет экен. Биз айдан экөөбүз өзүбүздүн эле көнөктөр менен чыгып атабыз. Бизге ушундай таажы берди. Сулейман бүгүн бизде Рустам. Жана ошондой эле мамам Валиде ханым. Валиде ханым. Selam söylüyoruz Kırgızistan'a. Kırgızistan. Selam. Evet. Aleyküm selam herkese. Сонун болуп калды. Çok güzel болуп калды. Мамам сыпсылуу болуп калды. Биздин танышабыз. Апамдын көңүлүн көтөрүп атабыз. Азыр биздин кезегибиз келди. Азыр мына кезегибиз. Лика Beauty Bar'дын маскасын колдонуп, биздин Лика Beauty Bar салонубузга кош келиңиздер. Биз алыскы Стамбулдан салам жолдойбуз. Арзубек Септо. Иншаллах. Sonunda karlar oldu. Мой Кыргызстан. Эч кандай тоже ко мне. Наш завтрак продолжается. У прекрасных людей специально к нам прилетели из Анталии Седат и Елена. Да. Позже напишу поподробнее о Елене, как мы познакомились, и вообще почему она такая яркая, позитивная, капельку такую большую внесла в мою жизнь, яркую, можно сказать. Вот, Бориса, и вам тоже советую с ней дружить. Отмечу ее аккаунт.